уақыты өлкі аймағында қатталған қылмыс қырсықтарымен таныштырамыз. Эфирде телевизиялық программасы, студияда Әділет Чубақов, саламатсыздар ба. Нокен районы қарашты Олужар айылында өрттілген автоның ішінде адамдың жансыз денесі болғандығы дәлелденді, жана марқұмдың өздігі тақталды. Ықшам іліктілердің нәтижесінде жүрек ұшын алған бұл оқиғаға күнөлілер қармалып, оқиға болған жерден көрсетме өрісті. Кейінірек кейінгі сюжеттен көріңіздер. Дал ушундай автоунанын өрттөлүшү менен бирге адам өмүрү кошо кыйылып, бейкүнө кайрат аттуу жаран жарык дүйнө менен кош айтышкан. Кайрат аркасына калды. Ошондо сен ойлойсуң, ушу кайрат түрүп эле кыргын чындай. Кайрат аркасына калды. Ушул жылдын 21 февраль күнү Нокен райондук ички иштер бөлүмүнө караштуу Бүргөндүү айыл округунун милиция бөлүмчөсүнө ушул эле районго тийиштүү Улуужар айылында белгисиз автоунанын өрттөлгөндүгү тууралуу маалымат келип түшкөн. Иликтөө иштеринин жыйынтыгында ДУК үлгүсүндөгү автоуна толук күйүп, анын багажнигинен адамдын жансыз денеси табылган. Көп уақыт өтпөй кылмышка шектүү жарандар колго түшүрүлүп, кылган иштери кандай максатта болгондугу жана мындай мыкаачылык менен адам өмүрүн кыйганга ким түрткү берди? Учурда иликтөө иштери улантылууда. Жогорудагы өтө оор кылмышты адам өлтүрүү фактысын жасаган эки атуу кармалган. Алар ошол бирөөсү Нокен айылынын тургуну, экинчиси ошол эле Бүргөндүү айылынын тургуну. Азыркы күндө жогорудагы атууларга Нокен райондук сот тарабынан 2 айлык мөөнөткө санкция берилип, тергөө амалдары жүрүүдө. Ысык-Көл облусундагы Тоң районунун аймагында 14 мартта саат 5:00 чамасында эки унанын катышуусунда жол кырсыгы болуп, 5 адамдын өмүрүн алып кетти. Мурдараак маалымдалгандай, аталган кырсык Бүкөнбаев Каракол унаа жолунда болгон. Укук коргоо органдары билдиргендей, Бүкөнбаев айылынан Каракол шаарына чыккан Toyota Vindo унаасы башкаруусун жоготуп, жолдун жээгинде турган Mercedes-Benz үлгүсүндөгү жүк ташуучу кичи автобус менен сүзүшкөн. Бул жол кырсыгынын кесепетинен биринчи унаанын ичиндеги Тоң райондук ички иштер бөлүмүнүн 4 кызматкери жана 1 жараңказ болду. Кийинчерээк алардын аты-жөнү такталгандыгы маалымдалды. Ички иштер министрлигинин 10-чу башкы башкармалыгы бир катар алдамчылык фактыларына шектүү Пакистандын жаранын кармашты. Бул тууралуу бүгүн аталган министрликтин басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык 13 мартта ыкшам иликтөө иш-чараларынын негизинде узак убакыттан бери алдамчылык менен алектенип келген Бишкектин убактылуу тургуну Пакистандын жараны 1987 жылы туулган Мухаммад Хумайын Рашид кармалды. Ал Кыргызстандын жарандарынын ишенимине кирип, алдамчылык жолу менен акча каражаттарын жана автоунааларын тартып алган. Анын тиешеси бар кылмыштардан улам бир нече жүздөгөн миң сом чыгым келтирилген. Аталган факт боюнча тергөө органдары тарабынан кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Нарын облусунун Атбаш районунун аймагында 6 марттан 7-сине караган түнү болжол менен түнкү саат 2:00 чамасында Супер Маз үлгүсүндөгү автоунаасы Торугарт Жибек унаа жолунан дөңгөлөгө атырып өрттөнүп кеткен. Маалыматка ылайык унаа Кытай тараптан товар жүктөп келе жаткан. Аталган участкадан унаанын дөңгөлөгө атылып кетип, толугу менен күйүп кеткен. Өрт болгон жерге райондук мамлекеттик өрткө каршы кызматы келип, өрттү баса алышкан эмес. Тилекке каршы унаанын ичиндеги товарлар сакталып калынган эмес. Ал эми жүргүнчүлөр жабыркаган жок. Нарын облусунун Атбаш районунун Кызылтуу айылынын тургуну Урмат Шаршыналиев өткөн жумада Чүй облусунан сатып келген чөйүнүн арасынан ууланган чөп чыгып, натыйжада мал жандыктар ууланган. Анын айтымында жалпы 32 миң сомго 100 боо чөп сатып алган. Чөптүн арасында уулуу чөп болгондуктан 2 кунан байталы менен 1 тайы жана майда жандыктары ууланып өлгөн. Эсеп боюнча зыян келтирилген чыгым жалпы 120 миң сомго жеткен. We'll be right back.
Ички иштер министрлигинин уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгы тарабынан жеке ишкерлерден ири суммада акча каражатын талап кылгандыгы үчүн атайын уюшкан кылмыштуу топ кармалды. Бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Иликтөө учурунда 1967 жана 1966 жылы туулган жарандар кармалган. Алар кармалган учурда Крим чөйрөсүндө Такечал жана Шиша деген кайман аттар менен таанымал болгондугу маалым болгон. Уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгынын маалыматына ылайык, кармалган эки жаран Крим авторитет Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрү жана буга чейин бир нече жолу соттолгонун маалымдайт. Жогоруда айтылган эки жаран жеке ишкерлерден башында 2000 АКШ долларын талап кылып келсе, эми болсо өздөрүнүн басын 10000 долларга чейин көтөргөн. Ошол 10000 доллар акча каражат алып жаткан учурда колго түшүрүлдү. Мындан тышкары тинтүү учурунда кармалган жарандын биринин үйүндө травматикалык тапанча табылган. Белгилей кетсек, оперативдик иликтөө учурунда ушул эле эки жаран дагы бир нече кылмышка шектүүлүгү аныкталып, учурда Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 170-беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, тергөө улантылууда. Үйүнөн белгисиз тарапка чыгып кетип, ошол бойдон дайынсыз жүргөн жарандарды издеп табуу үчүн алардын жакындары жана ички иштер органдары биздин программага кат жолдошкон. Кабыл алынган кайрылар боюнча төмөнкү адамдарга издөө жарыялайбыз. Кемин райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан 1988 жылы туулган Мамбет Алиева РКИ издөөгө салынат. Ал үстүздөгү жылдын 2-февраль күнү өз үйүнөн чыгып кеткен бойдон азыркы күнгө чейин дайынсыз. Сиздер сүрөттөн көрүп турган жаран 1999 жылы туулган Теңизбаева Карина, Ысык Ата райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан издөөгө салынат. Ал үстүздөгү жылдын февраль айында өз үйүнөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз. Жогоруда сүрөттөгү адамдарды көргөн же билгендер болсо, экрандагы номерлер аркылуу же болбосо жакынкы милиция бөлүмдөрүнө кабарлап, маалымат берип коюңуздарды өтүнөбүз. Жалал автобусунда каракчылык менен алектенген кылмыштуу топ колго түшүрүлдү. Алар ушул жылдын 18 февралынан 19-уна караган түнү саат 2:30 чамасында Сузак районунун Масадан айылынын тургунунун үйүнө кирип барышып, үй ээсин коркутуу жолу менен 127000 сом акча каражатын, 2050 АКШ долларын, аял кишиге таандык 300000 сомдук алтын буюмдарын жана 2 уюлдук телефонду тартып алып из жашырганга аракет кылышкан. Мындай шылуундардын изине түшүү максатында Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн, кылмыш иликтөө бөлүмүнүн кызматкерлери биргеликте иш алып барышып, 13 март күнү кылмышка шектүү катары Жалал Абад облусунун жана Сузак районунун тургундарын кылтак алышкан. Учурда тергөө иштери улантылууда. Оор илдетке чалдыгып, тилекке каршы дарыланууга мүмкүнчүлүгү жок жарандар кайрымдуу мекендештерден жардам суроо максатында биздин программага кат жолдошкон. Мына ушундай муктаждыктан улам жардам суроого аргасыз болгон жарандардын кайрылууларына кезек беребиз. Сиздер сүрөттөн көрүп турган жаран Иманова Зарина 2011 жылы 3-чү кабаттан кулап арткы омурткаларынан жаракат алган соң учурда 2-чү группадагы майып болуп калган. Заринанын дарылануусуна 10000 АКШ доллары талап кылынууда. Бирок операция Израиль мамлекетинде жасалгандыктан анын жакындарынын акча каражаты жетишсиз болууда. Эгерде Заринанын жаркын келечегине кайдыгер карабаган жарандар болсо, экрандагы номерлер жана реквизиттер аркылуу көмөктөшсөңүздөр болот. 2011 жылы туулган Бакаев Актандын жакындары жардам суроодо. Ал төрөлгөндөн бери эки тараптуу нейросенардык дүлөйлүк менен ооруйт. Актандын угу органын калыбына келтирүү үчүн Түркия мамлекетинен операция жасоо керек. Бирок мындай операцияга Актандын ата-энеси жана туугандарынын каражаты жетпегендиктен кайрылууда. Ымыркайдын келечегине кайдыгер карабаган жарандар болсо, экрандагы номерлер жана реквизиттер аркылуу көмөктөшсөңүздөр болот. Сиздер телевизор программасын көрдүңүздөр. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бакыт жашоо орноп, бейкутчулукта өмүр сүрүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта туруңуздар.